Өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков кечээ Пекинде Кытайдын төрагасы Си Цзиньпин менен жолугуп, Кытай тарапка Кыргызстанда электромобилдерди чыгаруу боюнча биргелешкен завод ачуу мүмкүнчүлүгүн карап көрүүнү сунуш кылды. Мамлекет башчы Кыргызстан Кытай электромобилдерин чыгаруу жана аларды Борбор Азия ошондой эле ЭЭП өлкөлөрүнө экспорттоо үчүн плацдарм болуп бериши мүмкүндүгүн белгиледи. Учурда Кыргызстанда автоунаа өндүрүлбөйт. Алардын көбү Япониядан, Европа өлкөлөрүнөн, Орусия жана Америкадан алынып келинет. Өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков Кытайдын төрагасы Си Цзиньпиндин чакыруусу менен кечээ Кытайга мамлекеттик сапары менен барган. Кан ооруларынан жабыркаган балдарга дары-дармектер берилет. Саламаттыкты сактоо министрлиги билдиргендей, бүгүн эне жана баланы коргоо борборунун гематология бөлүмүндө акция уюштурулуп, кан ооруларынан жабыркаган балдарга керектүү дары-дармектер таркатылат. Негизинен аларга бир жылга жете турган каражаттар берилет. Мындан тышкары аталган борборго имараттагы абаны бактериялардан нур менен тазалоочу 20 жабдык дагы берилмекчи. Белоруссиянын борбору Минск шаарында жазуучу Чыңгыз Айтматовдун атындагы парк пайда болгондугу туурасында маалымат өлкөнүн улуттук укуктук интернет порталына жарыяланды. Мындай чечим 29 май күнү Минск шаардык депутаттардын кеңеши тарабынан кабыл алынган. Документте 3 көчөнүн кесилишинде Айтматов атындагы парк болору жазылган. Буга чейин Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёев Ташкенттеги көчөлөрдүн бирине Чыңгыз Айтматовдун ысымын ыйгаруу тапшырмасын берген. Кечээ абактагы саясатчы Садыр Жапаровдун соттук иши каралды. Сот отурумунда 4 жактоочу сөз сүйлөгөн. Жактоочу Аким Токталиевдин айтымында Жапаровду камоо саясий буйрук болгон. Дагы бир жактоочу Замирбек Базарбековдун ырасташынча Садыр Жапаров ак экендиги белгилүү болсо дагы, буга чейинки соттук инстанцияларда Жапаровдун кылмыш ишине туура эмес чечим чыгарышкан. Жактоочу Токтобек Раимкул уулу Садыр Жапаровко кылмыш иши Эмирбек Каптагаевди барымтага алуу жөнүндө болуп жаткандыгын, бирок Каптагаев барымтага алгандардын тизмесинде Жапаровдун аты аталбагандыгын айтып өттү. Жыйынтыгында соттук коллегия сот отуруму 13 июнда улантыларын айтты. Түркияда үстүнөн унаа өтүп кеткен бөбөк аман калды. Мындай окуя Стамбул шаарынын четиндеги үйлөрдүн биринде болгон. Чет элдик массалык маалымат булактары жазгандай, үйдүн кожо экеси дарбазанын жанына унаасын токтотуу аракетин көрүп жаткан. Бирок унаасы менен бир нерсени сүзүп алгандыгын сезген. Аял унаасын токтотконго чейин өзүнүн баласынын үстүнөн айдап өткөндүгүн эч ойлогон эмес. Окуянын баары видео көзөмөлгө түшүп калган. 3 жаштагы бала апасы унаа менен келгенге чейин короодо оюнчук унаа менен ойноп жаткан. Анын үстүнөн апасынын унаасы өтүп кеткени менен ал тирүү калган. Апасы капоттун астынан баласын эч жеринен жаракаты жок аман эсен алып чыккан. Интернет сайттарынан алынган маалыматтардын маани маңызына Оштубу телеканалы жооп бербейт.